Кыргыз Республикасынын Президентинин инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгына ылайык. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу коноктор, спорт сүйүүчүлөрү. Мына бүгүн 3-май 2025-жыл. Тагыраак айтканда, Майдан айылында Мырзырайым абабыздын 75 жылдык юбилейине карата чоң иш чара өткөн жатат. Андыктан баардыгыңыздарга майрамыңыздар менен деп куттуктайбыз. Куш келипсиздер. Жакындан келген меймандар, кош келипсиздер. Мына бүгүн традицияга айланып калган 3-май майдандын легендасы, волейбол ардагери Маликов Мырзырайым абабыздын 75 жылдык юбилейине куш келипсиздер. Иш чаранын ачылышына аксакалдын өзүгө сөз берсек. Ачык. Баспай жаштар, ey! Ассаламу алейкум, алыс жакындан келген спортсмендер. Мына бүгүн силердин келгениңерге биз баардыгыбыз, майдан эли, баардыгыбыз кубанычтабыз. Куш келипсиздер майдан айылыга. Менен мына мисалы үчүн канча жылдан бери ушу юбилейди, эмени өткөрүп атабыз, ушу топту өткөрүп атабыз 3-май күнү. Ошо анча мынча өкмөттөн, анан өзүбүз коюп, ушу силерди келген күнүңөр менен ушу куттуктаймын да. Эми бул майдан айылыга куш келипсиздер. Негизи жакшы жер. Буягын карасаңыз байрам, буягын карасаңар мына Бан суусу деген суубуз бар, биягында Эгинжай деген жерибиз бар. Мынабу жагын карасаңар, тоо, дарыянын ичине кире турган болсоңор, бул жакта кан илгертен бери, ошо падышалык өкмөттөн бери сурма каны бар. Муну казып жүргөн. Кечээ 45-жылы майрам болду, 41-жылы согуштарда эл ошол жерден кан казып, биз дагы ушул эменин чоң чоң үлүшү бар да ошол жеңишке. Эми ал жердин дагы өзүнүн тарыхтары көп, анын баарын көп сүйлөп отура бербейли. Эми бүгүн, мына бүгүн мен ушу 75 жылдык юбилейиме куш келипсиңер. 20 жылдык жигит. Улууңар кутсун, ден соолук болсун. Ана ушу келген кадамыңарга баардыгы ыраазы болгула. Негизи мен мындай толкунданып турам. Эң көпчүлүктүн алдында көп сүйлөбөгөн адам кичине тартынат экен, а эми көп сүйлөсөң боло берет. Эми кыскасы жакшы да. Мына тезирээк ишти кылайлы. Урматтуу, бар болуңуз, ушинтип жаркырап волейболдун төрткө чыгарып ойноп жүрө бериңиз. Ден соолук, ишиңизге ийгилик. Кийинки сөздү Майдан айылынын имамы Алип Кары Көчкөнбаевге берсек. Рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Сөзүмдү Алла Тааланын ысымы менен баштаймын. Алыс жакындан келген оюнчулар, спортчулар, куш келипсиздер. Мына азыр ушундай бир чоң сүйүлө турган чоң салтанатта отурабыз. Бул салтанаттын башчысы, биринчиден, мына бизде майданда Мурзурайым абанын 75 жылдыгы болуп атат экен. Алла Таала ушуга жеткизгениге чексиз мактоолор болсун. Мурзурайым аба, ушул 75 жаш курагыңыз куттуу болсун. Өзүмдүн атымдан мына ушул калпакты жана мына чарчыны бекем белге байлап коюшуңузду суранамын. Эми, урматтуу коноктор, аксакалдар, жаштар, мына ушул биздин иш чарабыз спорттук маданий иш чара деп аталат. Ошондуктан бул жерде бара бара маданиятыбыз өнүксүн. Мына ушу элдерибиздин ичинен ден соолугу чың болсун. Максат ден соолукту чыңдаш. Ошо Алла Таала кандай момун мусулман жакшы көрөт дегенде, Алла Таала ден соолуктуу момун мусулман жакшы көрөт. Себеби ден соолуктуу момун мусулман ибадатты не кылат экен, жакшы аткарат экен. Ошондуктан максатыбыз ден соолукту чыңдаш жана мына ушу Мурзурайым аба баш болуп сыймыктанабыз. Ушул абабыз менен сыймыктанабыз. Ушул абабыздын себебинен биздин жаштарыбыз Баткенде, керек болсо, республикада биринчи орундарды алып атат. Эми бул абабыздын дагы өзгөчө жактары бар. Мен сиздерге айта кетсем, бул киши ушу мачитти абад кылган, дайым мачит менен байланышкан инсан. Дагы бир өзгөчө жагын айта кетсем, бул киши дайым түнү күнү Куран окуйт. Түнү күнү эмне кылат экен? Куран окуйт. Ошо Куран окуган адамдын жүзү башкача болот, анын жүзү жаркырап турат. Жаркырап турганын көрүп турасыздар өзүңүздөр. Демек, эмне кылышыбыз керек экен? Түнү күнү Куранды дагы таштабастан окушубуз керек экен. Анан намаз убакыты келгенде, азан айтылганда, оюнду токтотуп, намазды окуш керек. Бул киши ошондой мечит менен байланышат, өзүнүн балдары дагы мечитке көп жардамдарды берет. Биз ушул киши менен сыймыктанабыз, ушул жактардан сабак алабыз. Жана бул киши ошо жөн эле ойноп жүрбөстөн, ошо өзүнүн үй бүлөлүк немелерин ар, мындайча айтканда, кесибибиз бирдей. Мен дагы ары багам, бул киши дагы ары багат, таза асалдарды жеп турат, мындайча айтканда. Алла ыраазы болсун энди. Ассаламу алейкум, урматтуу спортсмендер, урматтуу мекендештер! Мына бүгүн Майдан айылында Маликов Мурзурайым абабыздын 75 жылдык юбилейиге арналган волейбол оюну башталды. 55 жаштан жогорку аксакалдар арасында спорттук оюн башталды. Ноокаттан келген командабыз, 69-жылкы акелерибиз келди. Бул жакта Майдан 67 командалары, оюн башталды. Мындай кылам да, жесткий бой. Мен модан өтүп кеткен, жактан. Ассаламу алейкум, спорт сүйүүчүлөрү! Оюн башталды. Ноокат 69, Майдан 67. 55 жаштан жогорку курактагы спортсмендерибиз. Экинчи полябызда 55 жаштан жогорку аксакалдарыбыз арасында волейбол оюну. Апшыр Атадан келген команда менен Марказдан келген команда, оюн башталды. Ноокаттан келген команда, 55 жаштан жогорку аксакалдар арасында волейбол оюну. Майдан айылында, Кайрып атындагы орто мектептин стадионунда болуп жатат. Экинчи партия. Мейдан 67, Ноокат 69. Ассаламу алейкум, мекендештер, урматтуу бүгүнкү юбилейге келген жалпы коноктор! Баткен шаарынан, Баткен областынан келген легендарлуу оюнчубуз Кубаныч аке бүгүнкү юбилейге келип, өз каалоо тилектерин айтып, ушул оюнга келип катышып, жакшы маанайда келген экен. Кубаныч акабыздан жакшы каалоо тилектер болсун. Ассаламу алейкум, Майдан айыл аймагынын тургундары! Мына, адаттагыдай эле бүгүн 3-май күнү Маликов Мырза Ибраим агайдын 75 жылдык юбилейинде турабыз. Өзүңүздөргө белгилүү эле, көп жылдан бери ушул күнү, ушул даталарда ушул агайдын урматына юбилей өткөрүлөт жана волейбол оюну өткөрүлөт. Бул агайды билебиз, алгачкылардан болуп Майдан айыл өкмөтүндө волейбол ойногон жана ушул чөлкөмгө волейбол оюнун пропагандалаган агайлардын бири болот. Агай волейбол оюнуна кошкон салымы Кадамжай районунда өтө чоң. Биз дагы эле ушул агайдын окуучуларынан болуп кетебиз. Негизинен спортко, Кыргызстандагы волейбол жана Баткен областындагы волейболго кошкон салым өтө чоң деп түшүнөбүз агайды. Ушул убакыттан пайдаланып, агайга иштерине ийгилик, чын ден соолук, ден соолуктары таза болсун, дайыма ушундай элдин шаңга бөлөп, катар катар юбилейлерди өткөрүп жүрө беришине тилектешпиз. Буюрса, эмки жылы дагы ушул маалда агайдын юбилейинде чогуу баардыгыбыз биргеликте шаңдуу өткөрүүгө аракет кылалы. Келген жалпы спортсмендер, мына Ош областынан, Ош мамлекеттик университетинен Бакыт агайыбыз келип отурат. Бүгүнкү юбилейге куш келипсиз дейли. Ушул бүгүнкү юбилейдин себепкери Маликов Мырза абабыздын жакшы каалоо тилектерин айтып өтсөн. Урматтуу волейбол сүйүүчүлөр, урматтуу ардагерлер, урматтуу кыргыз журтчулугу! Мына, май каникулдарында, май майрамдарынын шарапатында Маликов Мырзырайым абабыз 75 жылдык юбилей кылып, өзүнүн ардагер волейбол экенин тастыктап, ушу элге, журтка жылда ошол Майдан айылында мелдеш уюштуруп берет экен. Быйыл биз дагы кулактандырууну көрүп, 75, менин бул ойноо тарыхымда 75 жылдык юбилейге мен биринчи жолу келип атам, чынын айткандачы. Келип эле аба менен учурашып, жолугуп, сүрөткө түшүп, өзү менен бир аз баарлаштым. Мына баягы негизги үлгү деп ушул аксакалды айтса болот да. Мечит, айылдын тургундары, айылдын имамы, айылдын башчысы айтып атат: мечитте болот дейт, спорт залда болот дейт. Анан убактысын көбүнчө мечит менен спорт залда өткөрөт экен да. Анан өзү көз тийбесин, мындай машыгып жүргөнү, дени сак жүргөнү көрүнүп турат. Бүгүнкү оюнда дагы өзү ойнойт экен. Аксакал агайыбызга, абабызга чын ден соолук, 80 жылдыгын, 85 жылдыгын, 100 жылдыгын өткөрсүн, ден соолугу чың болсун, өмүрү узун болсун. Мына балдары, неберелери ушундай элине, журтуна үлгү болуп, үлгү ардагер катары жүрө берсин. Баардык бүгүнкү ардагерлерди, жаштарды бүгүнкү волейбол майрамы менен куттуктаймын. Күчтүүлөр утсун, дайым жергебизде тынччылык болсун. Ассаламу алейкум, бүгүнкү юбилейге келген жалпы спортсмендер. Мына эмесе Ноокаттын 70-жылкы командасы менен Майдандын командасы оюн беттеш өткөрөт. Ноокаттан келген команда. Бул жактагы команда Майдан 68. Лок, аркасын кара. Егиз таштагыла, егиз. Егиз. Кош блокту. Майдан курама командасы алдыда. Чык! Дол жүгүрүп койсоң болот, туруп калыңдар. Кантип ошиктин четен? Жакшы, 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 молодец. Баарын. Жакшы, жакшы. Силер сүйлөбөгүлө, биз сүйлөйбүз. Силер ойногула. Молодец, молодец. Эги жеги таштап койду, эги жеги. Шиле! Шиле сен. Өткөз ойно. Жакшы, жакшы, жакшы. Ой, блядь. Жакшы, жакшы. Ой, шиле. Жакшы, жакшы, үч топ калды, үч топ. Амирбек. Чык сразу. Бас! Бүгүнкү юбилейлик тойго келген коноктор, баардыгыңыздардын бүгүнкү сый тамактар тартаттуу болсун. Алыс жакындан келген конокторго бүгүнкү юбилейдин урматына сый тамактар тартылып атат. Баардыгыңыздардын тамагыңыздар даамдуу болсун. Ассаламу алейкум! Бүгүнкү юбилейге келген, алыс жакындан келген жалпы спортсмендер, мына Ноокат районунан келген Абибилла акабыз ошол бүгүнкү юбилейге, ушул аксакалыбызга өзүнүн каалоо тилектерин айтканы келип отурат. Анда сөз Абибилла акада. Ассалому алейкум! Абалым бар, жалпы кыргыз элим. Мына бүгүн биздин аксакалыбыз мобул Кадамжайга биринчилерден болуп волейболду алып келип, азыр 75 жашында өзүнүн юбилейин белгилеп, элге спортсмендер топтоп, волейбол берип отурат. Биринчиден, Аллах таалам ушул Музарайым акабыздын өмүрүн узак кылсын, ырыскысын кең кылган болсун. Эл журттун ар дайым ушундай тамашаларды, ушундай бир жакшы оюндарды, спорттук чечелерди өткөзө беришти насип кылган болсун. Эмне ой максаты болсо, ой максаты жеткен болсун. Мына бүгүнкү оюн өтө жакшы өтүп атат. Мен өзүмдүн атым Браев Абил Абулович. Мен Ноокат районунун Көкбел айылынан келдим. Биздин команда ушул. Ноокатта биздин өз теңинде балдардын команданын, Ноокат 69 команданын жетекчисимин. Эми бул балдар менен көп жерге барып, Баткенге барып да ойнодук. Мына көп жерге келип ойноп атабыз, жакшы ийгиликтер болуп атат. Мына биздин аксакалыбыздын жакшы бир чечесине келип, ушул жерден бир ийгилик жаратабыз деген ой максат менен келдик. Кудай кааласа, мына эки оюн өткөздүк, эки оюнда жакшы ийгилик болду, кудай кааласа. Эми эмне демек, міне бул Кадамжай элине ыраазычылык, себеби бул элдин чыныгы биздин кыргыздын мындай бир жүрөгү ойноп турган эл экен, мыйман дос экен. Жанатан бери мыйман достугун көрүп атабыз, конок кылып атат, ону көрүп атабыз. Рахмат. Эми аксакалыбыздын жашын берсин, илайым. Аксакалыбыз эртеге 75 жашын берип атат, илайым, 80 жашын берсин, 90 жаш деген, 100 жаш деген бир ушундай юбилей өткөзүшү насип кылган болсун. Кудай кааласа, биз келерги жылдары мындай жакшы бир мерекелерге келип, бизге да насип кылган болсун. Рахмат, аксакалыбыздын өмүрү узун болсун. Рахмат, эне. Ассаламу алейкум! Бүгүнкү юбилейге, бүгүнкү иш чарага келген жалпы спортсмендер, жалпы Кыргызстандын аксакалдары булуң бурчуңдан келип отурат. Мына Айдеркенден келген дагы спортсмен аксакалдарыбыздан ушул Маликов Мырзарайым абабыздын 75 жылдыгын куттуктап келип отурат. Ушул Айдеркенден келген спортсмен аксакалдарыбызга сөз берели. Ыбрайым ака, юбилейиңиз кут болсун, ишиңизге ийгилик болсун, ден соолукту чын берсин Аллахым, өмүрүңүз узун болсун, ырыскыңыз болгон болсун. Кийимибизди, белегибизди бояп бердик Айдеркенден келип. Дайым ушундай оюндарды өткөрө бериң. Кудай кааласа, 90го киргенде өткөзүң. Эли журтуңуздар менен тынч болуңуздар, а. Майдан айылы ham жакшы жерлерде жайлашкан экен. Таптаза, абасы таза.